Хабар маалымат программасынын кечки чыгарылышы назарыңыздарда. Түз эфирде Шаркул Турганбаев, саламатсыздарбы. Апта башындагы маалыматтардын алгач кыскача түрмөгү. Өкмөт мамлекеттик инвестицияларды ишке ашыруу боюнча планды 71% гана аткарды. Донорлор бөлүп берген акчаны айрым мамлекеттик органдары натыйжалуу өздөштүрө албагандыкта премьер-министр бир катар министрлерге катуу сөгүш жарыялады. Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы достук чек ара өткөрмө бекетинде кезек күткөн жарандардын тыгыны пайда болду. Күнүнө 12 000 ашуун жүргүнчү өтүүдө. Сузак районунда 6 кишиден турган кылмыштуу топ кармалды. Алар бир топ жылдан бери уурлук менен алектенип жүрүшкөн. Бирок бул шектүүлөрдүн жакындарынын нааразы пикирлерин жаратты. Кыргызстандын кайсы аймактарында таза суу жок экендиги белгилүү болду. Өкмөт калкты таза суу менен камсыз кылуу үчүн 43 миллион доллар насыя алууга ниеттенүүдө. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети антиконституциялык жана деструктивдүү ишмердик жүргүздү деп издөөдө жүргөн КМШ өлкөлөрүнүн биринин жаранын кармады. Бул тууралуу аталган комитеттен кабарлашты. Маалыматка ылайык, бул жаран өз өлкөсүндө бир нече убакыттан бери издөөдө жүргөн. 44 жаштагы жаран өз өлкөсүнө өткөрүлүп берилгенин атайын кызматтан кабарлашты. УКМК кайсы өлкөнүн жараны болгону жана кандай кылмышка шектелип жатканы боюнча маалыматты тактаган жок. Жол кырсыгына кабылган автобус айдоочулары иштен бошотулат. Мындан ары жол кырсыгына кабылган маршруттук автобустардын айдоочулары менен иш келишими токтотулат. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Сапар Исаков кол койгонун өкмөттөн кабарлады. Маалыматка ылайык, жол кырсыгына кабылып адам өмүрүнө зыян келсе же 3'ten ашык адам оор жараат алса, андай айдоочу менен дароо иш келишими токтотулат. Мындай чара эл ташыган автобустар катышкан жол кырсыктары көбөйгөн үчүн иштелип чыкты. Кыргызстан жол кырсыктары көп болгон мамлекеттердин бири. Расмий маалыматка караганда 2017 жылы өлкөдө 6346 жол кырсыгы катталган. Бул көрсөткүч 2016 жылга салыштырмалуу 478'ге көп. Буга чейин кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөр киргизилип, жол эрежесин бузгандардын жазасы күчөтүлгөн. Ага ылайык айдоочу эреже бузуп жабырлануучунун саламаттыгына анча оор эмес зыян келтирсе, ал 3 жылга чейинки мөөнөткө автоунаа башкаруу укугунан ажыратылат же 3 эсе айыпка жыгылат же болбосо 3 жылга чейинки мөөнөткө эркинен ажыратылат. Өкмөт мамлекеттик инвестицияларды ишке ашыруу боюнча планды 71% гана аткарды. Донорлор бөлүп берген акчаны айрым мамлекеттик органдар натыйжалуу өздөштүрө албагандыктан премьер-министр бир катар министрлерге катуу сөгүш жарыялады. Буга байланыштуу айрым талдоочуларда өкмөт башчынын жарым жылда аткарган жумушуна канааттанбай жатканын билдиришет. Ал эми сөгүш берүү кадамы бул алдыда боло турган өкмөт башчынын отчётуна даярдык дешет алары. Салар программасынын алкагында 83 долбоор жактырылып, аларды ишке ашыруу үчүн 39 миллиард сом каралган. Бирок айрым мамлекеттик органдар маанилүү инфраструктуралык долбоорлорду жүзөгө ашыруу үчүн донорлор берип жаткан акчанын 71% гана ишке ашырып, жыйынтыгында 11,3 миллиард сом өздөштүрүлбөй калган. 2017 жылга бекитилген мамлекеттик инвестициялар программасынын финансы министрлиги, экономика министрлиги, билим берүү жана илим министрлиги, саламаттыкты сактоо министрлиги, айыл чарба тамак агач жана өнөр жай миллиорация министрлиги, өнөр жай энергетика жана жер казнасын пайдалануу мамлекеттик комитети, жергиликтүү өз алдынча башкаруу жана этностор аралык мамилелер боюнча мамлекеттик агенттиги, курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарба мамлекеттик агенттиги жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги аткарган эмес. Мындан улам өкмөт башчы Сапар Исаков аталган министрлердин жетекчилерине катуу сөгүш жарыялап, ал эми жакында ишке киришкен каржы министрине эскертүү берди. Ошондой эле мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун инвестициялар маселесин телеген төрагаанын орун басарын жоопкерчиликке тартуу сунушун киргизди. Айрым министрликтер ошол акчаны жакшы освоить эте албай атат да, колунан келбей атат сөздүн ачыгы. Мунун себептери ар кандай. Кээ бирлериники менимче алар баягы мындай колун шилтеп койгонда кете берет депчи. Кээ бирлер билбейт, возможно, муну кантип ишке аткарыш керек. Кээ бирлер болсо жана внутригосударственный процедура деп парламентте жүрөт. Жарым жыл, бир жыл, а то 2 жыл жүрөт да парламентте жүдөп
какап. Ал арада серепчилер бир гана өкмөт түзүмүнүн ишине нааразы болуу туура эмес дешет. Мындай жагдайдын түзүлүп калышына өкмөт башчы өзү да жоопту дешет алар. Анткени жаңы өкмөт түзүмүнүн келгенине жарым жылдын жүзү болгону менен өлкөнүн кайсы бир тармагында алгылыктуу өсүштөр байкалган эмес. Болбогон жерден жанагындай чоң Бишкекте аварияга учурап, эми ал жерден да бир топ маселелер тулуп атат. Мына акылдуу шаар деген келишимге кол койду. Анын үстүнөн дагы бир сөздөр болуп атат. Өтө көлөмү акча чоң деп. Эми кандай десек, мындай темп менен анан милдеттеме эмнеге жыл калганда мен ойлотулем, жанагы бир 6-4.5% экономика өсүш, бул биздин экономикага бул абдан кичинекей көрсөткүч да. Биз болсо азыр шарттардын бардыгы түзүлдү. Экономикалык өсүшү чындап айтканда ушу бир 23-30% чейин жеткириш керекпиз. А керек болсо 5-6 жылдын ичинде 2-3 эсе көбөйүш керекпиз. Ошондо гана айлык 2-3 эсе көбөйөт, пенсия көбөйөт да. Элдин бардыгы ошону күтүп атат да. Азырынча мына азыркы жазып аткан иш боюнча эч кандай мындай эчтеке көрүнбөйт да. Мындай көбөйөт, жакшырат деген эч кандай ишенич жок да. Премьер-министр Сапар Исаков коомчулукта кандай иштери менен белгилүү болуп калганын жарандардан сурап көрдүк. Эми көрүп жүргөм, жумуштарын билип айткам да. Эми азыркы күндө таза коомдо алып барып атат, пока результаттарын көрө элек биз. Какую работу? Ну пока, по-моему, ещё он себе не показал. Ну, таза ком, но у него на стадии реализации. Безопасный город, если будет все нормально получится, то будет хорошая помощь. Азырынча көрүнө элек да, натыйжалуу иштери. Тилекке каршы ошо анча-мынча жазаган баштап иштеп келаткан иши айтканы жакшы, бирок иш жүзүндө кичине анча-мынча мындай ишке жүргүзбөй жатат да. Мына бүгүнкү күнү эми жарым жыл өттү Сапар Жумакадырович премьер болгонуна. Вот мына натыйжалуу жүзүндө мына азыр экономикага инвестор келгендер байкалбайт да. Өлкө аймагынын учурдагы бөксө абалына кадр саясатынын туура эмес жүргүзүлүп калганы да себеп дешет талдоочулар. Мисалга, Кыргызстандын өзүгүн түзгөн экономика министрлигин 32 жаштагы жетекчи башкарып турат жана мындайлар көп. Бүгүнкү күндө тажрыйбасыз кадрлардын айынан республиканын экономикасына залал тийип жатат деп баса белгилешет серепчилер. Наргиза Бекжанова, Жуманазар Абдрахман уулу, 7-чи канал, Бишкек өкүлчүлүгү. Саламаттык сактоо министрлиги Ошто каза болгон индиялык студенттин өлүмүн иликтейт. Бул тууралуу аталган министрликтен кабарлашты. Маалыматка караганда 22 февралда Ош мамлекеттик университетинин Индиядан келген 30 жаштагы студенти каза болгон. Ал окуу жайдын медициналык факультетинде билим алчу. Студент ооруканага бир күн мурда перитонит деген диагноз менен келип түшкөн. Операция жасалган соң индиялык жарандын панкреонекроз дартынан жабыркаары белгилүү болгон. Операциядан кийин реанимацияга жаткырылган студент эсине келбей каза болгон. Өлүмдүн так себебин аныктоо үчүн Саламаттык сактоо министрлиги өз алдынча иликтөө жүргүзгөнү жатат. Кыргызстанда бир нече миң индиялык студент окуйт, алардын көпчүлүгү медициналык багытта билим алышат. Казакстанда аткезчилик боюнча айыпталып кармалган Жогорку кеңештин депутаты Дамирбек Асылбек уулунун улуту кыргыз жана ал Караколдо туулуп өскөн. Бул тууралуу депутаттын атасы Асылбек Супатаев азаттыктын кабарчысына айтып берди. Анын айтымында уулу казак жарандыгын алганы тууралуу эч кабары жок болчу. Уулубуз Караколдо төрөлүп, кийин 8-чи класстан соң Бишкекке спорт мектебине кеткен. Анын Казакстанда туулганы жана улуту казак экени тууралуу маалымат жалган, деди Асылбек Супатаев. Ошондой эле Супатаев уулунун ысымы Динарбек Супатаев болгонун, кийин аты жөнүн өзгөрткөнүн да ырастады. Жогорку кеңештин Кыргызстан фракциясынын депутаты Дамирбек Асылбек уулу 17 февралда Казакстанда аткезчилик боюнча шектүү катары кармалган. Ал жана Кыргызстандан дагы 2 жаран 2 айга камакка алынган. Кийинчерээк Казакстандын мамлекеттик органдары Дамирбек Асылбек уулу казак жараны, улуту казак экени тууралуу маалымат таратканы. Экс баш прокурор Аида Салянова бир айдын ичинде Жогорку кеңештеги ишмердүүлүгүн токтотот. Анткени Бишкек шаардык соттун чечимине ылайык анын мандаты алынат. Салянова депутаттар менен болгон акыркы сөзүндө парламенттен кетсе да саясатта калаарын ачыктаган. Бирок бул ысым бийликте турган учурда жаратылуу жылыш кыла алган эместиги айтылып келет. Тескерисинче түрдүү буйрутмалар аркылуу башкы прокуратураны башкарганы депутат айымдын чоң кемчилдиги болгондугу эске салынууда. Бишкек шаардык соту Жогорку кеңештин депутаты Аида Саленованын мандаттан ажыратуу боюнча чечимин БШКга тапшырды. Ал бир айдын ичинде күчүнө кирмекчи. Учурда Саленованын ордуна башка талапкер каралууда. Борбордук шайлоо комиссиясына соттун чечими келип түшкөн Аида Саленова боюнча. Ошондуктан биз соттун чечимин аткарабыз бир айдын ичинде.
кейинки катарда турган кандидатка мандатын беребиз. Аида Салянованын күнөсү далилденсе да, бирок 2 жашар кызы аны Темиртордон сактап турат. Депутаттын кызы 14 жашка чыккыча сот өкүмү күчүнө кирбейт. Бирок кезинде катаал чечимдери менен адилетсиздиктин өкүмүн жүргүзгөн бул айымды мыйзам менен айып койду дегендер четтен чыгат. Мындай оор беренелер менен айып тагылган адамдын эркиндикте жүрүүсү туура эмес деген ойлор ортого салынууда. Азыр эми мына Кыргызстан түрмөлөрүндө канчалаган энелер жатат. Ошолорго эмнеге ошол закон иштебейт да? Эгерде Аида Салямова ошол кызы 14 жашка чыкканга чейин дагы балалуу болгон болсо, анын суроого дагы андан ары узара бериш керекпи? Бул деген значит кимгедир закондун бир өзүнүн ыңгайлуу жактары бар, кимдерге бир туура иштей турган болуп атат да. Ушул тапта Салянова сот системасына канааттанбай турганын ачыктады. Башкы прокуратурадагы системаны кескин сынга алууда. Бирок дал ушул иш процесс Салянованын тушунда эле тескерисинче күч алып турганын бул айым өзү байкаган эмес. Прокуратура үчүн мен жоопко тарткан адамдардын сөзү сөз. Бунун орду уже мурда эле. Мурда эле уже баарын чыгарып туруп, закон чыгарып туруп, бул камакта болуш керек. Ошол убакта өзү эле баницасын болуп жүргөн чындык. Бул деген ошо буйрутма аткарган ошол башка үстү жактагы адамдардын баардыгын ишин аткарып жүргөн. Салянова башкы прокурор болуп турган 2011-2012 жылдары бир топ саясий заказдар аткарылган. Ошол тапта канчалаган эл өкүлдөрү бул чечимдер үчүн келечекте жооп берүү кыйынга турарын эскертишкен. Бирок кресло түбөлүктүү берилгендей, алардын айткандарына кулак салган эмес. Эми ошол кезде айтылган чындыктар ушул тапта Салянованын оозу менен айтылууда. Айда Жеңишбековна, бул күндө өтөт. Бул күндө өтөт. Бул күн үчүн миллион жолу өкүнсөңүз да кайра келбей турган мезгил келип калат. Айтыңызчы, сиз ушул 4 депутатты кармоодо конституциянын беренелерин, ошону менен эле жазык кодексинин мыйзам беренелерин бузбадым деп ойлойсузбу? Эч кандай мыйзам бузуу болгон жок. Эми чынчынына келгенде Аида Саляновану деле учурунда айтышкан. Туурабы? Ал дагы моюн бербей келген жок. Ушу мыйзам закон ушундай. Ушундай болуп атат. Эми ошол эле нерсенин өзү кайталанып атат да. Эми бир сөз менен айтканда мен ушуну айтам да. Бүгүнкү күндө бизде ошо чиновниктерде такыр мындай күнөөсүн мойнуна алуу деген нерсенин өзү жок калды. Аида Салянова юстиция министри болуп турганда кылмыш жасаган үчүн издөөдө жүргөн Алексей Елисеевдин адвокаттык лицензиясын мыйзамсыз узарткан деген айып тагылып, 2017 жылдын 10 октябрында Ленин райондук соту тарабынан күчөтүлгөн тартипте 5 жылга эркининен ажыратылган. Бирок сот өкүмү Салянованын 2015 жылы төрөлгөн аристеси 14 жашка толгондо гана күчүнө кирет. Дамир Кубанычбеков, Замирбек Тойчубаев, 7 канал. Өзбекстан мурдагы башкы прокурордун камалганын ырастады. Өзбекстандын башкы прокуратурасы мурдагы башкы прокурор Рашид Кадыровдун камалганын ырастады. Маалыматка караганда Кадыровго опуз алуу, кызмат абалына кыянат пайдалануу, пара талап кылуу беренелер менен айып тагылууда. 22 февралдын кечинде башкы прокуратуранын басма сөз кызматынын өкүлү Кадыровдун камакка алынышы жөнүндө кабарды тастыктап же төгүндөй албай турганын билдирген. Мунун алдында мурдагы башкы прокурордун уулу 42 жаштагы Алишер 10 чакты күн мурун өлкөдөн качып кеткени тууралуу расмий эмес кабарлар тараган. 66 жаштагы Кадыров бул жогорку кызматты 15 жыл бою жетектеп 2015 жылдын апрель айында иштен алынган. Кадыров Өзбекстандагы эң бай адамдардын бири деген маалыматтар да бар. Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы достук чек ара өткөрмө бекетинде кезек күткөн жарандардын тыгыны пайда болду. Күнүнө 12 миңден ашуун жүргүнчү өтүүдө. Адистердин айтымында Кыргызстан тараптан жүк алып өткөндөр басымдуу болгондуктан тыгын жаратууну шарттоодо дешет. Ал ортодо өткөрмө бекетиндеги кызматкерлер 300 сомдон 500 сомго чейин акча алып жатканы да маалымдалат. Абалды жеринен кабарчыбыз баяндайт. Достук чек ара өткөрмө бекетинде кезек күткөн адамдардын саны 1 чакырымга чейин созулду. Азыркы бул жерде 6 катарга чейин тизилген жарандар турат. Адистер 3 миңден адамды тейлесе, азыр алардын саны 12 миңге жетти. Багымда намазынан кийин эле келгенбиз, жылганыбыз жок. Адам көп, жүк алган соодагерлер да көп. Эл көп, кезек күткөндөр дагы көп. Кече келген, өтө албай турабыз. Саудагерлер көп болот, кечеси 2ден бери адам. Саудагерлер көп болот. Кечеги күнкү 2ден бери эч ким өтө элек. Саудагерлер гана өтүп жатат. Бизге окшоп туугандарга бараткандар өтө албай турабыз. Президенттер жолду ачып жакшы кылды. Анысына рахмат. Эми бул жагында тартипке салып коюшса, ачкарын күтүп өтө албай отурабыз.
Оржугартынган жүргүнчүлөр узакка созулган кезек күткөн эл бул Оштогу достук өткөрмө бекетиндеги учурда жаралган абал. Жүргүнчүлөрдүн айтымында бир апта бою өткөрмөгө жакындай албагандар бар. Анын себеби Өзбекстан тарапка өткөн элден саны көп. Эрежеге ылайык 7000ге чейин гана тейлөө жүргүзүү керек делсе, учурда достук аркылуу күнүнө 12000 жүргүнчү өтүүдө. Азыркы учурда 10000ден 12000ге дейри жарандардын өткөнү 10000ден 12000ге дейри болуп атат. Ал эми биздин ушул эле мезгилде достук атуулук көзөмөлкөр жайын өткөрүү жөндөмдүүлүгү 7-7.5 миң. Мындай узун кезеге себеп болгон соодагерлер экенин жүйө келтиришет. Анткени бир тарапты оржуга алып өткөндөр көйгөн. Ортодогу чайкоочулар Өзбекстанга темир тиричилик техникаларын байма-бай өткөрүп берип турушат. Күнүнө мындагылар аз дегенде 3 ирет катташат. Ар бир өткөрүп берген товарына 500 сомдон акы алышат. Бир апта болду иш башлаганымга. Иш баштаганыма бир апта болду. Кыргызстандан тиричилик техникаларын алып өтүп берем. Буларды портер менен Карасуудан алып келип беришет. Мен ар бир товарды өткөзүп бергениме 500 сомдон төлөп беришет. Бүгүн кечке чейин бир машина товарды өткөрүп беришим керек. Карасууга барады тогам. Бул сыяктуу соодагерлердин айынан жөн жарандар саргая кезек күтүп калышкан. Элдин тыгынын жөө иретинде мындагылар алгач аялдарды жана жүгү жокторду бошотууда. Ал арада тейлөө терезелери дагы кошумча ачууга аргасыз болушуптур. Бирок ошентсе дагы кезек күткөндөрдүн саны толукталып турат. Ага ылайык тез алып өтүү үчүн жүргүнчүлөрдөн акча талап кылып жатканы айтылганы менен кызматкерлер аны жокко чыгарышат. Бунун баары негизсиз, себеби ошол эле мезгилде бул көзөмөлкөр жайын сырт жараана ишеним телефондордун баары илинип турат. Эгерде ошондой учурлар катталган болсо, ошол жарандар ошол ишеним телефондору аркылуу кайрылып, ошол мыйзамсыз көрүнүштөр боюнча маалымат берсе болот. Чек арачылар акча албайт. Жогорку жетекчиликтен келген талаптар дагы кылмыш жаза кодексинин боюнча өзү курамга жеткирип профилактикалык жумуштар алып барылууда. Достук өткөрмө бекети аркылуу жүргөн элдин тыгыны жаңы жылдан тарта күчөгөн. Ал арада жүргүнчүлөрдүн өткөрмөдөн өтүү маданияты сакталбагандыктан ортодо келишпестиктер орун алат. Учурда 5 тейлөө терезеси кызмат көрсөтүүдө. Достук чек ара бекети 2010-жылы бир тараптуу жабылган. Андан кийин 2017-жылы сентябрь айында чектөөлөр алынып ачылган болчу. Андан кийин октябрь айында транзиттик каттам дагы ачылып, Өзбекстан, Кыргызстан жана Кытай өлкөлөрүнүн ортосунда жүргүзүлгөн. Гүлшайыр Талантбек кызы, Аскар Маматисаков, 7-нчи канал, Ош шаары. Сузак районунда 6 кишиден турган кылмыштуу топ кармалды. Алар бир топ жылдан бери уурулук менен алектенип жүрүшкө. Бул тууралуу Сузак райондук милициясынан кабарланды. Кылмышка шектүүлөр 17 факты боюнча айыпталууда. Жалпы суммасы 2 миллион сомдун тегерегинде зыян келтирилгени кошумчаланат. Бирок кылмышка шектүүлөрдүн ата-энелери милициянын кармоолору мыйзамсыз болгон деп турушат. Кылмыш ишин күч колдонуу менен мойнуна коюп жатканын айтышууда. Тийиштүү тараптар айтылган айыптоолор орунсуз экенин билдиришти. Сузак райондук милициясынын алдына чогулган бул жарандардын бир тарабы өз буюмдарын, акчаларын жоготкон жабырлануучулар. Ал эми экинчи бир тарабы болсо уурулукка шектүү катары кармалган 6 баланын жакындары. Сузак райондук милициясы бир топ жылдан бери уурулук менен алектенген 6 баладан куралган кылмыштуу топту кармаган. Алардын үйлөрүн тинтүүгө алганда Сузак районунун жана Жалал Абад шаарынын жарандары тарабынан жоголгон буюмдары чыкканы кабарланат. Жабырлануучулар акча каражаттарынан тартып кымбат баалуу буюмдарына чейин уурдатканын айтып милицияга арыз менен кайрылышкан. Үйүмө кирип экинчи этажга чыгып менден көп нерсе ошо сейфти талкалап кубалда менен ичиндеги нерселерди алып кеткен. Ичинде эмнелер жоголгон дегенде мен кредит алган болчумун. Недавно кредит алып ошол акчаны калган строительство кылам деген акча болчу. Ошону алыптыр. 310 миңдей акча. Анан аялымдын баягында алтын такынчактары. Ошондойлорду арасында аялымдын немеси бар эле. Медали. Заслуженный работник деген Минобразованиядан берген күбөлүгү бар. Уурдалган. Кылмышка шектүү катары кармалган топтун мүчөлөрүнүн бири
жабырлануучунун айдоочусу болуп жүргөндүгү айтылат. Шектүүлөр негизинен күндүзгү убакта уурулукка кирип, өз аракеттерин мүмкүн болушунча из калтырбоо менен аткарышканы айтылат. 10 000 АКШ долларын урдаткан айым. Камакка алынган балдар уурулукту толук бойдон мойнуна алганын билдирет. Хажыга бараман деген 10 000 доллар пулум жок калган. Ажыга барамын деп 10 жылдан бери чогултуп жаткан 10 000 доллар акчамды уурдаттым. Бул кылмыштуу топ кармалганда булардын үйүнөн акча менен кошо уурдалган телефон чыгыптыр. Шектүүлөр менен беттешкенимде кечирим сурап, кандай кирип, кантип уурдашканын айтып беришти. Бирөөсү менин айдоочум болуп, бир аз иштеген болчу, ал акчага автоуна сатып алышканын да айтып беришти. Биз ош пулга биз машина алдык, ала кечириң бизди. Деген менен шектүүлөрдүн жакындары Сузак милициясын мыйзамсыз кармоолор жана кылбаган ишти кыйноо жолу менен моюнга алдырууда айыпташууда. Кармалган балдардын айтылган уурулуктарга тиешеси жок экенин билдиришет. Карасаңар, бейкино бир жоран аптирип тыкып уруп бойнуга коюп атат. Бу кандай болот? Силер жардам бериңер, мына бир жора камалып жатыпты. Бекардан не за что? Куру төхмөттө оорланган. Куру доомат коюп жатышат. 2010-2013, 2016 жылдардагы уурулуктардын баарын биздин балдарыбыздын мойнуна коюп жатышат. Ал убакта биздин балдар бул жерде болгон эмес, билеттери да бар, далилдер да бар. Тапшырдык, бирок бут акыйкат жок азыр. Менин балам кайрдалыгын билмейман. Менин балам кайсыл жерде экенин да билбеймин. 9 күндөн бери жок, көрсөтүшпөйт. Көчөдөн кармап кетишиптер. Айтылып жаткан уурулуктар болгон убакта балам Кыргызстанда эмес болчу. Булар айып койгон махалда менин балам бир жерде эмесдим. Милиция тарап болсо кылмыштын бетин ачууда жана камакка алууда. Мыйзам бузуу болбогонун белгилейт. 2 айдан ашык убакыт ыкчам иш аракеттердин жүргүзүлүшү менен шектүүлөр колго алынганы кошумчаланат. Азыркы учурда бул боюнча териштирүү иштери жүрүп жатат жана ошондой эле уурулук фактылары боюнча жабырлануучу тараптарды негиздеп карап, тактап, ошо уурулук кылгандардын үйүнө барып тинтүү жүргүзгөн учурда уурдалган буюмдар, далил буюмдар чыккан. Тергөө иштери азыркы учурда уланып жатат. Жабырлануучу тараптар менен кылмышка шектүүлөрдүн жакындарынын ортосунда өз ара талаш тартыштар да орун албай койгон жок. Бирок эки тарап тең түшүндүрүү иштеринин арты менен таратылды. Маалыматка ылайык, кылмыштуу топ жалпы суммасы 2 000 000 сомдун тегерегинде болгон. Буюмдарды жана акча каражаттарын уурдаган деп шектелүүдө. Ал эми алардын баш коргоо чарасы 2 айга убактылуу кармоочу жайына калтырууга чечим чыккан. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. Жалал Абад шаарында унаа токтоочу жайлар жетишсиз. Анткени атайын унаа токтоочу жайлар шаар ичинде курулган эмес. Шаардык мэрия жол жээгин эле атайын жай кылып 10 сомдон 20 сомго чейин айдоочулардан чогултулат. Бул учурда тар көчөлөрдө жол тыгынын пайда кылууда. Ансыз да Жалал Абадтын борбордук көчөдөн башка жолдору өтө эле кичине экени белгилүү. Жалал Абад шаарында жол четинде эле унаа токтотуучу жайга айландырып алышкан. Жолдун эсебин ээлеп турган жайлар үчүн токтогон унаалар акы төлөшөт. Бирок бул тар көчөлөрдө унаа тыгынын күч алдырат. Атайын парковка куруу зарылдыгы ушул тапта айтылууда. Айрыкча соода сатык жүргөн базар четинде мындай кырдаал күч алган. Анан ар жерге эле токтотуп эле гайлардын эле күнү болуп атпы. Келип эле баса калып эле пул алышып элечи. Аларды деле карасы болмок. Жок, талон жок. Бул каяк кеткен, каяктан эле жөн эле көчөдөн кетип атып эстеге көрдү. Ойнактан бирөө чуркап келип аялдар ала берет. Анан бербей койсок эжелер жаңжал кылышат, бересиң болосу баланын жеринде. Мына эже турат. Каяктатып мына эже деле талам бербейт бизге. Негизи бул вообще эле туура эмес. Себеби стоянка деген өзүнчө бир стоянка болуш керек. Кое турган жер болуш керек. Анан бул жерде жолдун баардыгын эле бул каерге токтосоң ошолдордун артында стоянка, акча, акча бер. Ошол эле ушундай проблемалар көп да аябай эле. Бер деп жакалашып урушканга чейин барып аябай мүтаам аялдарды коюп койгон бул жерге. Ушундай эле чырылдап 5 сом 10 сом үчүн жакаңдан алат. Жалал Абад шаарында 19 муниципалдык автоунаа токтоочу жай бар. Аларда атайын курулган эмес. Жол жээгин ээлеп алып болгону белги коюп коюшкан. Айдоочуларга тыгын жаратканы менен шаардык бийликке киреше алып келип турат. Быйылкы жылы 3 600 000 сом каражатты дал ошол убактылуу унаа турган орундуктардан табуу пландалган. Бизге мына 2018 жылга 1 000 000 сом ашыкча планды бекитип берди. Биз бул планды аткаруу максатында парковкаларды кошуу максатында иш алып барып атабыз. Азыр мына кафе, ресторан, баня, банктардын астында муниципалдык жерлерде автоунаа токтойт. Бул автоунаа токтогонго биз түзмө-түз келишим түзүп, ошонун негизинде 1 000 000 сомду толтурабыз деп иш алып барып атабыз. Буюрса толтурабыз.
Уна токтоочу жайлардагы кызматкерлерге бир күндө 750 сомдон 1000 сомго чейинки план салынат. Буга чейин да кызматкерлери телевиденияга маалымат бергенден соң шаардык мэриянын кызматкерлери келип эскертүү берип кеткендигин билдиришүүдө. Парковкаларга күнүгө бөлүнүп берген планына жараша план төгүшөт. 850 сомдон, 750 сомдон, акыры 1000 сомго дейин төгүшөт. Эмнеге сүйлөйсүңөр деп айтышты. Анан кийин ачыгын эле айтып койдук. Сүйлөп эле койбойсуңарбы деди. Анан кийин биз сүйлөп койдук деп айттык. Биз битте Кудайдан коркобуз, башка эч кимден коркпойбуз. Ортодо коррупция барбы билбейбиз. Азыр коррупция деген аябастан өнүгүп өсүп кеткен шакташып кетти да. Жалал Абад шаарындагы жол жээктериндеги акы алуу уна токтоочу жайлар шаардык мэрияга караштуу. Ар бир токтогон айдоочулар 10 сомдон 20 сомго чейин алынат. Ал эми жол жээгине эмес шарты бар автоуна качан курулары азырынча белгисиз. Учурда жер маселеси каралып жаткандыгын билдиришүүдө. Айбек Исабеков, Руслан Абдумталип уулу, 7-чи канал. Кыргызстандын кайсы аймактарында таза суу жок экендиги белгилүү болду. Өкмөт калкты таза суу менен камсыз кылуу үчүн 43 миллион доллар насыя алууга ниеттенүүдө. Бул тууралуу бүгүн Жогорку Кеңештин бюджет жана финансы комитетинин жыйынында каралды. Бул каражат айыл аймактарындагы таза суу жана тазалык маселелерине керектелмекчи. Парламенттик комитеттин мүчөлөрү Кыргызстандын кайсыл аймактарында таза суу жок экендиги боюнча маалымат беришти. Ичүүчү суу менен камсыз кылуу департаментинин кызмат адамдарына суроо салган депутаттардын бири айылдагы бала чагына токтолуп, мурун жергиликтүү тургундар дарыядан жана арыктан суу ичерин эскерди. Бирөө шаарда өстүк, бирөө айылда өстүк, арыктын суусун ичип эле арыктын булагы менен чоңойдук. Ошо менен эле депутат министр болуп отурабыз дегенде, эми бирок азыр алдыга баратат технологиялар, бизге таза суу керек болуп атат. Кайсы лаборатория Кыргызстанда бардык көлдөрдү, арыктарды, тоо булактарын кайсы лаборатория аныктап атат? Жана тизме барбы? Ичүүчү суу менен камсыздоо жана санитария иштеп чыгуу департаментинин директору Аскар Токтошовтун айтымында, өзгөчө Жалал Абад областына караштуу Алабука жана Базаркоргон аймактарында таза суу такыр жок болуп, кырдаал оор. Ошондой эле Баткен областынын Лейлек районунун тургундары да таза сууга жетпей келишет. Айрым эл өкүлдөрү департамент өкүлдөрүнүн жыйынтыктуу иш алып барбай жаткандыгын айтып сынга алды. Сиздердин иштеп атканыңыздар боюнча көп маселе бар. Жакында мен кат жөнөдөм сиздергечи. Ушул боюнча так жооп бериңиз. Азыр стенограмма үчүн айтып коюңуздар. Канча инвестиция кирди? Акыркы жылкы 5 жылды бериңиз сиз магачы. Анан кийин кандай критерий менен кантип тандадыңар? Кайсыл аймактарга бөлдүңөр? Мага жооп бергиле ушул боюнча. Түшүндүңүзбү? Микрофонго айтып коюңуз. Стенограммага. Бүгүнкү күндө мага кат аркылуу жооп берип коюңуздар. Ошо кагаз жүзүндө берейин. Бүгүнкү жазып болсо эки дагы айтып коём. Бардыгы болуп мына ушу менен 94,2 миллион болот, 36 миллион менен. Комитет жыйынында дагы бир маселе көтөрүлүп, депутаттар бүгүнкү күндө таза тендер өтүп жатабы деген суроого кызыгышты. Тендер системасы туура эмес да. Конкурс системасын киргизиш керек болуп атат да булардачы. Вот ошондой отбор жасап, бир 20-бы жакшы вот резюмеси жакшы болгон компанияларды алып, ошолордун ортосунда гана конкурс жасап, ошолорго бериш керек. Ушуну гострой эмне кетер жасабайт да. Мен муну мурда да айтканмын. Булардын видимо өздөрүнүн бир компаниялары бар окшойт да, өздөрүнүкүчө, туугандарына жасалган. Ошолор утуш керек болот да. Аскар Сулайманович. Мына кокко чарып отурат. Канча жылдан бери иштейбиз гострой? Эскерте кетсек, насыя алуу боюнча долбоорго эл аралык өнүктүрүү ассоциациясы менен кыргыз тарап 2017 жылы 13 ноябрда кол койгон. 43 миллион доллардын 13 миллиону грант түрүндө, калган акча 38 жылдык мөөнөт менен насыя түрүндө берилип жатат. Бул долбоор 2025 жылга чейин ишке ашырылып бүтүшү керек. Эл өкүлдөрүнүн айтымында өкмөт тараптан көптөгөн акча каражаттары бөлүнгөнү менен жыйынтык чыкпай жаткандыгын айтып нааразы болушууда. Таза суу долбооруна Ош, Чүй, Ысык Көл облусунун аймактарындагы 53 айыл кирген. Бул долбоорго кыргыз өкмөтү 7,2 миллион доллар каражат салат. Бул каражаттын булактары 2018, 2019 жана 2020 жылдарга өлкөнүн бюджетинен изделе тургандыгы айтылды. Тазагүл Эмилбекова, Чыңгыз Айбашев, 7-чи канал, Бишкек өкүлчүлүгү. Айыл чарбасына жеңилдетилген насыя берилет. 2020 жылға айыл чарбасына колдоого багытталган жеңилдетилген насыяларды берүүгө бюджеттен 1 миллиард 50 миллион сом каралган. Бул тууралуу финансы министрлигинен кабарлашты. Маалыматка ылайык, кыргыз өкмөтү 14 февральда айыл чарбасын каржылоо 6 долбоорун бекитти.
Агалаяк өсүмдүк өстүрүү мал чарбачылыгы үчүн жылына 10%, айыл чарба продукциясын кайра иштетүү тармагына 6% менен, багбанчылык 8% жылдык үстүк менен насыяларды берүү улантылат. Насыяны берүү мөөнөтү 3 жылга эсептелген. Министрликтин маалыматы боюнча каралган каражаттын 50% мал чарбачылыгына, дыйканчылыкка 25%, кайра иштетүүгө да 25% берилет. Он жети жаштагы Алтынай Абдурасулу ва өзгөчө жаштар арасында популярдуулук жараткан брейк-данс бий өнөрү боюнча Жапонияда өтүүчү олимпиада оюндарына катышат. Эл аралык олимпиада комитети ар бир 4 жыл сайын олимпиадага жаңы спорт түрлөрүн кошуу менен кызыгуун арттырып келет. Мындан кийин брейк-данс бийи спорт катары киргизилип, быйылкы жылы өспүрүмдөр арасындагы олимпиадада алгачкы медалдар ойнотулат. Сынакка жолдом алган Алтынай Абдурасулува учурда кызуу даярдыктын үстүндө. Брейк-данстын башка бийлерден айырмачылыгы кызыктуу жана татаал кыймылдар менен коштолот. Брейк-данс номерин аткарууда 3 мүнөттүк бийди алдын ала даярдап чыгууга болбойт. Ошол жерде диджей кандай музыка койсо, ошол ныргагына жараша бийлөөгө туура келет. Алтынай Абдурасулова 4 жылдан бери ушул бий менен алектенип келет. Бул жылдар аралыгында ал чет жактардагы көптөгөн кароо сынактарга катышып, алдыңкы байгелүү орундарды багындыра алды. Бул бийди билегени аябай кыйын, анткени бул жөнөкөй бий эмес. Биринчиден бул жерде билеш керек, жана бий дагы таза болуш керек да. Мисалы, биз тренировкада бир эле элементти 2 саат бою кылса кыла алам. Бирок кээде 2 элемент же 3 элемент ушундай. Жана бул бий дагы аябай травма опасный, 2 жолу травма алгам. Ошо травманы албаш үчүн туура билеш керек. Брейк-данс өспүрүмдөр арасында 2018 жылкы олимпиада оюндарынын программасына кошулган. Ага Кыргызстандан 17 жаштагы Алтынай Абдурасулова катышууда. Учурда ал жумасына 3 жолу атайын машыгуу залына барып, сынакка кызуу даярдыктарды көрүп жаткан учуру. Алтынайдын бий машыктыруучусу аны өтө тырышчаак жана аракетчил деп баалады. Башка ученикте барганда ал харизмасы бар. Мындай ачык бийлейт, өзүн көрсөтүп, күлүп, анан тренировкада деле полностью берилет. Соревнованияда өзүн уверенно кармайт. Башкалар, например, ондой эмес. Где-то 1-2 жыл бийлегенден кийин только соревнования чыгат. Бул 1 жыл бийлей эле соревнования чыгып сразу утуп баштаган Кыргызстанда. Анан чет мамлекеттерге чыгып, Казакстандарга уже там четвертьфинал, полуфиналда жеңилип баштаган, это уже мындай жогорку катары уровень көрсөткөн да. Улуттук олимпиада комитети Алтынайдын учак билетин жана жатакана маселесин чечип берүүгө убада кылган. Алтынайдын үй бүлөсү да спортко жакын адамдар. Турсунай айым кызын ар тараптан колдоого алып, жаш кезинде максат кылган тилектерине кызы жетип жаткандыгын айтат. Өзүнүн алдына койгон максатына түп-түз бара турган мүнөзү бар. Целеустремленный дейт орустар. Ошо алдына максат койсо, ошол максатына жетүү үчүн бүт күч аракетин жумшайт да. Анан бир эле спорт эмес, математика, химия, физикадагы билим сабактарына да жакшы аракет бар. Эми таланттуу деп айтса болот, таланттуу кыз. Бийчи кыздын дээрлик бош убактысы жок. Алтынай көп кырдуу талант. Мектепте үлгүлүү окуучулардын катарында. Бийден тышкары ал вокал, фортепиано менен алектенип жана комузда кол ойнотот. Чет жактардагы кароо сынактарга катышууда Алтынайдын негизги демөөчүсү жана колдоочусу анын үй бүлөсү. Ата-эне балдарына жакшы шарт түзүп, келечекте кыргыздын керегине жараган мыкты инсан болуп калыптанышын максат кыларын айтышат. Окуусуна болсун, спортко болсун, башкага болсун, ушу келип агайлар, эжекелер келип бир замечение бербей тургандыгы кылып ушу условия түзөбүз, балдарга түзгөнгө аракет кылабыз. Өмүр бою эле ушу балдарыбызды окутабыз, балдарга билим беребиз деп ушу балдардын артынан аракет кылып жүрөбүз.
Эл аралык олимпиада комитети ар бир 4 жыл сайын олимпиададагы жаң спорт түрлөрүн кошуу менен кызыгуун арттырат. Аталган спорттун бий түрлөрүнө вальс, танго, ча-ча-ча, самба, румба, жайш жана башка бий түрлөрү кирет. Бийлердин катарын эми брейкдан спорт катары киргизилип, быйылкы жылы өспүрүмдөр арасындагы олимпиадада алгачкы медалдар ойнотулат. Алтынай ушул жылдын май айында брейкданс боюнча Японияда өтүүчү 3-чү тандоо туруна катышмакчы. Ал бул бий өнөрүн кеңири таратып, атайын бий топторун түзүүнү максат кылып келет. Тазагүл Эмилбекова, Чыңгыз Айбашев, 7-чү канал, Бишкек өкүлчүлүгү. Нарынга кичи Памирден дагы 9 киши келди. 18 февральда Ооганстандын кичи Памирин мекендеген кыргыздардан дагы 2 үй бүлө өз каражаты менен Нарынга келген. Алар бир жума бою Нарын шаарындагы ооруканада текшерүүдөн өтүп, кече 25 февральда Кочкор районуна келишти. Аларды район жетекчилиги тосуп алып, мындан ары жашоосун улантуу үчүн Каратоо айылындагы номер 15 кесиптик лицейнин жатаканасына жайгаштырды. Ооганстандын Памир тоолорун байырлап калган кыргыздардын 30 ашыгы учурда Нарындын Куланак айылында жаңыча жашоого ылайыкташуу сыноосунан өтүп жатышат. Ал жакта памирлик боордоштор кыргыз аривин үйрөнүүдө. Алар Кыргызстан менен Ооган өкмөтүнүн келишиминин негизинде билим алуу үчүн убактылуу келишкен. Мына ушундай маалыматтар бүгүн 7-чү каналдын кабарчылары тарабынан чогултулду. Алдыда 27 февральга алынган аба ырайы күтөт. Түз эфирде Шеркул Турганбаев болду. Иш жумалыңыздар ийгиликтүү улансын, саламатта туруңуздар.